Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Кара Суу тарапта жайгашкан, мурунку аталышы Жданов, азыркы аталышы Эркин айылынан сатыла турган, арзан баага коюлган, толук курулушу бүткөрүлө элек төрт бөлмөлүү үй тууралуу маалымат бермекчимин. Жери 6 соток, анан, туугандар, таза суу, свет, природный газ баардыгы бар экен. Бир гана центральный канализация жок, калган баардыгы бар. Туугандар, мына Кара Суу базары тараптан Эркин айылына кирип келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, мына бул жакта Кайрат, Большевик деген айылдар бар, ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Локациясы өтө сонун. Түз жүрүп келгениңиздерде мына Эркин айылынын аяк тарабы болуп калат экен. Ориентирди сиздер мына ушул жазууга дагы алсаңыздар болот. Могул жерде «Эркин айылы» деп жазылып турат. Ошол жерге жетпей, мына аялдаманын жанындагы көчөгө бурулуп, бир 150 метр жүрүп барып, сиздер мына караңыздар, ушул көчөгө кирип, ушул көчөнүн аягына барсаңыздар эле, сатылуучу үйүбүз сол тарапта жайгашкан, жакын эле. Анан, туугандар, сатыла турган үйдүн жери канча дей турган болсоңуздар, 6 соток, жери тегиз. Жердин узун турасы 20га 30. Мына көчө тарабы 20, мына бул жагы узуну тринекеге чейин, тринеке заборго чейин узуну 30 метр болуп калат. Условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде таза суу бар. Мына көчө боюнан кадимкидей таза суунун трубасы өткөрүлүп, мына ушундай кранттар чыгарылган. Анан свет бар, таза суу бар. Керек болсо, мына природный газ деле бар экен. Мына газдын трубаларын көрүп атасыздар. Мына ушундай, туугандар. Бир эле центральный канализация жок, калганын баардыгы бар. Ош шаарына, кааласаңыздар, Кара Суу базарына жакын жерде жашап каласыздар, кудай буюрса. Үйлөрдүн саны өтө көп, туугандар, караңыздар, үйлөр толтура бул жерде. Мына ушул жактан жакшына сонун болуп көрүнөт экен, а. Так, үй тууралуу маалымат берип баштайын, туугандар. Узун турасы канча дей турган болсоңуздар, 10го 12, төрт бөлмөдөн турат, камкыш менен тургузулган, крышалары шифер менен жабылган. Азыр азыраак сүйлөп, ушул үйдүн ичине кирип тааныштыра берейин. Жери тегиз экен. Анан, туугандар, мектеп, бала бакча, магазин, мечит проблемасына келе турган болсок, баардыгы ушул айылда эле бар экен. Эч камсанбай ала бериңиздер. Ушул айылда баардыгы бар. Маршруттук каттамдар бар. Кааласаңыздар, Кара Суу базарына, карасаңыздар, Ош шаарына каттайт. Мына, туугандар, бул коридору. Ылдый тарабы толтурулган, бүт баардыгы жакшы эле экен. Мына бул биринчи бөлмөсү. Камкыш экен. Бирок камкыштар деле негизинен жакшы. Мына, туугандар, бул экинчи бөлмөсү. Эми кийин бөлмөлөрдү каалагандай кылып бөлүштүрүп аласыздар. Так, бул жагы мына санузели. Форточкалары бар. Бул жака жүрсөңүздөр, мына ушундай чоң бөлмөсү ушул тарапта жайгашкан. Зал деп койсок болот, мындай айтканда. Анан, туугандар, документтери так. Сатылган себеби, ээлери уже башка областта иштеп, ошол жака көнүп калыптыр. Анан бул бош турган үйүн сатка коюп атыптыр. Башка эч кандай бир себеби жок деди. Анан мына бул үйдүн арт тарабы, граница ушул тринекеге чейин болуп калат. Жакшы. Үйдүн артында мындай место кең экен, мындай айтканда. Үйдүн артында үч очок, самор, тапчан, баардыгын ошол жака жасап алсаңыздар болот. Баягы үйгө киргенде үйдүн алды сонун болуп, таза болуп тура берет. Эмне керек болсо, малкана баардыгы үйдүн артында болуш керек, билесиздер, а? Ушундай. Анан мага жаккан жери, мына ушундай коридору деле кеңири коюлуп атат. Канча дей турган болсоңуздар, 45 000 доллар экен. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми бар экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Өзүнө чалыңыздар, келип дагы да бир толук маалымат алыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай сонун жерде жайгашкан сатылуучу үйдү колдон чыгарбаңыздар. Кийин деле сиздерге плюс болот, алып, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер.